Туулгандык тууралуу күбөлүктү алуу үчүн эң керектүү анын негизи деп коебуз. Бул туулгандык тууралуу тактама. Төрө түйүндөн аял кишилер бар төрө түйүндө төрөт, ошол төрө түйүнөн, ошол медициналык мекемелерден, жанагы жеке медициналык мекемелерден төрөлүп калышы мүмкүн. Ошол медициналык мекеменин тактамасы ушул аял ушул баланы төрөдү деген. Бул ошол тактамандан кийин ата энесинин өзүнүн билдирген документ. Ал паспорт. Анан ата энеси, баланын ата энеси никеде турган болсо, нике жөнүндө күбөлүк. 2 паспорт, нике жөнүндө күбөлүк и тактама баланын туулгандык тууралуу. Туулгандык тууралуу күбөлүк биздин мыйзам боюнча бала туулгандан кийин 1 айдын ичинде күбөлүктү алыш керек. Ага 44 сом төлөнөт. Анан биз жана келип ошол туулгандык тууралуу актын каттагандан кийин орусча айтканда жана платежный код деп коет, ошону чыгарып беребиз, ал банкка жиберебиз. Банктан өзүнүн кызматы үчүн 10 сом алышат. Ошондо баары биригип 54 сом болот. А банктын өзүнүн баасы 44 сом. Бала төрөлгөндөн кийин бир эле жолу документ алат мыйзам боюнча. Биздин жанагы жарандык абалдарды каттоо жөнүндөгү биздин мыйзамдын 12-беренесине ылайык биздин граждандар көпчүлүк сыртта жүрүп, ошактан документ алып, бизге да көп келишет. Россиянын документин алып алдым, бизге башка жазып бериңизчи деп. Бирок башка жазганга болбойт. Анын дагы ушундай эле биздин документтер сыяктуу эле юридикалык күчү бар. Россиянын күбөлүктөрү кадимкидей эле жүрө беришет. Сырткы алыстыкы чет өлкөдөгү күбөлүктөр болсо, ошол биздин жана 12-беренеге ылайык аларды легализация кылып алса, биздин өлкөдө юридикалык күчү бар. Раз алдыбы башка өлкөдөн, аны башка дагы алынбайт. Ошону гана которуп, легализация кылып, биздин өлкөдө ошол менен жашай берсе болот. Кайрадан калыбына келтирип, кайрадан алса болот да. Эгерде 18 жашка чейинки балдардын күбөлүктөрү жоголса, ата энесинин бирөөсү өзүнүн паспорту менен келсе болот. 18 жаштан кийин ар бир адам өзү келиш керек. Же болбосо өзү келгенге шарты жок болуп калса, же сыртта болуп калса, нотариалдык ишеним кат болуш. Жалгыз бол ини болуп катталып калганда, мисалы үчүн менин фамилиям Атакулова Каныш Алтымышына болсо, төрөгөндө жанагы көпчүлүктөр менин атамдын аты менен жаздыргым келет деп туруп, таятасынын атына жаздырат да, кийин күбөсү экөө силер айтканда жарашып калса, ошол жерде урушпай жүрүп, никеде турбай туруп эле кайрадан жарашып калса, же болбосо жок, жарашпаса дагы тиги бул менин балам, менин фамилиямды берем десе, жана анда келип арыз жазгандан кийин кайрадан атасынын атына жаздырса болот.